Урматтуу достор, менин аты жөнүм Мырзабек уулу Эламан, Унаа таануу академиясынын основатели. Көп жылдан бери балдарды автоэлектроника, инжектор, диагностика, деги эле авто бизнес боюнча көптөн бери балдарды окутуп, үйрөтүп, нолдон бизнесин баштап жүрүшөт. Канчалаган балдар канчалаган ийгиликтерди жаратты. Туугандар, биз Бишкек шаарында бул ишти алып барат элек. Көптөн бери Бишкек шаарында окутуп жүргөнбүз. Эми болсо, туугандар, биз Манас шаарына дагы өзүбүздүн филиалыбызды ачтык. Ошол жерде дагы, буюрса, мына 28-1-март күндөрү биз пробный сабак жарыяладык. Пробный сабакта биз эмнелерди айтып беребиз? Пробный сабакта, туугандар, автоэлектроника бизнес деген вообще эмне, кантип курулат, канча акча тапса болот, канча акча киргизсе, канча акча түшөт, негизи ал иш азыркы замандын талабына жооп береби, негизи ал иш керекпи, ошолор тууралуу так, даана баардыгын көрсөтүп, үйрөтүп берем. Баардыгы бекерге болот. Эгер ошол сабактан кийин сиздерге автоэлектроника кызык болгон болсо, мен сизге баардык нерсени прозрачно, теориясын, практикасын окутуп, үйрөтүп, өзүңүздүн жеке ишканаңызды ачканга чейин жардам берип, ачкандан кийин дагы бир жыл бою ошол бизнесиңизди кантип раскрутка кылса болот, кантип реклама кылса болот, баардыгын так, даана бир жылга чейин үйрөтүп, бизнесиңизди толук алып кеткенге чейин жардам берем. Андыктан, туугандар, биз дагы окуп атканда аябай кыйын болгон. За граница акчадан акча кетип отуруп, акыры биз дагы үйрөндүк, туугандар. Пока мынакей кыргызча өтүлүп жатат. Эми баардыгы өстү, өнүктү. Мен дагы кыргыз эли үчүн бир нерсе кылып калайын, жаштарга азбы, көппү бир аз жардам тийип калсын деп, колуман келгенче баардык жерде окуу жайларды ачып, окутуп баштадым. Андыктан пайдаланып калыңыздар, туугандар. Колледжден 3 жыл, 4 жыл, 5 жыл ала турган илимди кыска убакытта алып жана ошонун аркасынан сразу эле өтө, биринчиден, кыска убакытта, кичинекей акча менен жана эч кандай риск жок өзүңөрдүн жеке бизнесиңерди баштаганга мүмкүнчүлүк болуп жатат. Эми автобизнес дегендин ичине эмнелер кирет десе, туугандар, машинаны оңдогон, түрдүү форматта оңдогондор, СТО ачкандар, магазин ачкандар, Кытайдан автозапчасть алып келгендер, инструменттерди алып келгендер, программалоо иштери, айтор, ушунун баардыгын так, даана үйрөтөбүз. Болгондо дагы бир эле договор, баардыгы ичинде бекерге кетет. Наставничество бекерге кетет. Андан башка толтура плюс жерлер бар. Биздин өзүбүздүн атайын даярдалган сабактарыбыз бар, ошолордун баардыгы белекке берилет. Андыктан, туугандар, мен сөз менен сиздерге тастый албайм. Сөзсүз түрдө 28-1-мартта келип бериңиздер. Астына даректерин жазып коем, байланыш номерлерин жазып коем. Жазылыңыздар, келиңиздер, мен сиздерге ошол жерде баардыгын далилдеп, көрсөтүп берем. Баарыңарды күтөбүз. Манас шаары, 28-февраль, 1-март күндөрү биздин бесплатный пробный урокторубуз болот. Баардык жаш бизнесмендерди чакырабыз. Ассалам алейкум.